Ассалам алейкум, мусулман бир туугандар! Сиздер менен Базар Кабар каналы. Бүгүн 10-март, кечки саат 4:30, туугандар. Кечки саат 4:30дагы Жалал Абад шаарындабыз. Курс валюта бааларын көрсөтүп берем, туугандар. Анда эмесе лайк басып, подписаться этип коюңуздар, туугандар. 100 000 адамдар, 100 миңдеп адамдар көрүп атат, 3000дей гана лайк басты, туугандар. Бир 5000 лайк басып коюңуздар. Мен эсе баштадым, туугандар. Лайк басып, подписаться этип, колдоп коюңуздар. Ал Ютубту көбүрөөк адам көрүш үчүн гана жардам берет. Мына, туугандар, банк Компаньонду 85 экен, рубль 850 сом, сатылышы 1050 сом, доллар 103, евро 113, теңге 150, туугандар. Мына, банкта да, Коммерческий банк Кыргызстанда да адам толу. Негедир банктарда банкрот болушун билип, рубльди уже сата баштаптыр, бирок кымбат. Сатканда мына 850 сомдон сатып алат, 1040тан сатат, туугандар. Доллар то же самое, 103төн, евро 114, туугандар. Могул жерде Бакай банкта дагы ошондой баалар, туугандар, бүгүнкү. Подписаться этип коюңуздар.